Карабайм, буркулап атпай. Адикош, Адикош, сүйлөп койбойсуң, каякта жүрөбүз? Видео. Конечно, албетте да. Бирок эртеге Эсен сүйлөш керек. Эсен. Йоу! Эми сен бир аз сүйлөп койбойсуңбу? Салам алейкум, достор. Бүгүнкү күн биз үчүн өтө кубанычтуу күн, анткени 4 жылдан бери чогуу жүргөн, 2 жыл чогуу иштеген, анан 4 жылдан кийин, мына, буюрса, бүгүнкү күндө чогулуп кызыктуу күн өткөрүп атабыз. Болгондо да боз үйдө жагымдуу атмосфера, биз үчүн баардык нерсе жаралгансыйт бүгүн. Анан эмне дейбиз? Уюштуруучуларга ыраазычылык билдиребиз. Анан жаштар сүйлөсүн. Биз уже картайып калдык да койсоң. Биздин жолубуз улуу уже чи, биз үйлөнүп калдык уже. Айт, айт. Уруксат айтпайсыңбы деки? Сүйлөгүлө деме. Мен сүйлөйсүң. Тартынма жок, уялма жок. Ошол, бүгүн какое число? 13 эме, август. Уже время сколько? Почти 6 часов, наверное. Убакытты эмне кыласың, айта бер деме. Просто так эмне, конок келип калыптыр. Билесиң, Эсене чыгып туруп биле калды сен. Казачы. Эме, тойдон Эми той что-то жөн билегенге той, не охота. Тойдон бери жолуга элекпиз, кстати. Ооба. Тойдон бери тойдо Айта жолуккан. турчучу, могу видеочу, эгерде көпкө чейин сакталып кала турган болсо, биздин ынтымагыбыз ушинтип эле бекем боло берсин. Кудай буюрса, мынакей тойлор башталган, тойлордон улам себеп менен эбепке себеп болуп баштар кошулуп атат, үйлөнүү, үлпөт тойлор эметип атат. Анан бүгүнкү күндүн дагы да бир себеби ушул курсант досубуз чакырып, аяшыбыз менен тааныштырып аткан кези. Жараткан кабыл кылып, тилектери орундалса, буюрса, жакында той, ошол жактан бийлейбиз. Урматтуу достор, калганыңарды курсанттын тоюнда күтөбүз, буюрса. Кийинки айда үйлөнөм дейт. Ошол жактан баарыңар күтөлү эң. Коеюн. Буюрса, жыргап, бийлеп Погода дегендей. бирок аябай суук бүгүн. Погода суук. Негизи тоого чыктык, бирок. Курсантта аяшкасы бар экен, жылып отурушат. Менде аяшкам жок, ушуп атам. Аяшкасы бар экен да. Кызы бар экен, точнее да. Уят кыла бересиң.